Gündüzgü saat 11'lerge jakın hökümet üyünün aldında Sadır Japarovtu koldогон bir neçe adam çogula baştadı. Ulam uwakıt ötkön sayın alardın katarı köbөйө берди. Көпчүлүгү өлкөнүн ар кайсы областарынан келишиптир. 30 жылдан бери соруп, биздин каныбызды ичип, келечегибизди талкалап келаткан ажыдарлар ошолордун өткөндө белин кыркып кеткен экенбиз. Эми мен башын менен куйругу кыймылдап атат алардынчы. Таш менен болсо да жанчым, жаждардын башын жанчыш керек. Уялбай кечөөнү сүйлөп атат легитимсиз деп. Кетсин бүт депутаттар кетсин. Кече эле Садыр Жапаровду легитимдүү деп коюп, эми кайра бийликтер Сооронбай Жээнбеков 120 депутат азыркыда легитимсиз деп чыгарып атат. Бул элди козголоңго алып келип атат алар өздөрү эле. Сооронбай Жээнбеков элдин тынчтыгын караса, өзүн айткан бир сөзү менен кеткенин каалайт, арызын жазып. Мен ошол акыйкатсыздыктан тажадым. Акыйкаттуулук болуш керек, мыйзамдуулук болуш керек. Ошол экени орнодо турган мен ушул үмүтүм эле ушул Садыр Жапаровто да. Бул кишиге иштегенге мүмкүнчүлүк бериш керек. Ошол эле маалда мамлекеттик резиденцияга кетчү жолдогу Ысык Көл мейманканасынын алдында болсо президент Сооронбай Жээнбековду колдогон адамдардын митинг өттү. Чогулгандар президент мөөнөтүнүн аягына чейин иштеши керек деп турушту. Бул жерде негизинен 4-октябрь, 5-октябрь эмне болду? Биринчи ар кандай саясий күчтөр бул бийликти тартып алууга аракет кылышты. Бул деген конституциялык мыйзам менен алып караганда өтө чоң мыйзам бузуу болуп эсептелинет конституциялык мыйзамдарда. Бүгүнкү күндө мына биздин президентибиз буга чейинкилерден башкалардан айырмаланып мынтип оор салмактуу экен мыйзамды гана туу тутат экен муну менен далилдеди. Мына легитимдүүлүк жолго түштү мына Кудай элдин тилегин берди. Бизге ынтымак керек. Башка саясий күчтөр же болбосо кечээ 5-инде шайлоо катышпаган күчтөр жабынып алып президентибизге же Кыргызстаныбызга бөдөмү түшүрүп атат. Биз ага жол бербейбиз. Биз президентибизди колдойбуз, премьер министрди да колдойбуз, спикерди да колдойбуз. Баарга ынтымак керек. Биз Сооронбай Жээнбековду бүгүн легитимдүү президент деп тааныйбыз жаштарды. Эмне себеп дегенде ушул киши толук 2 жыл толук иштеп берсин деп атабыз, талабыбыз ушул.